Салам, достор! Билесиздерби, кыз деген сөздү орус тилинде санаганда качан девушка, качан девушки, ал эми качан девушек болот? Билесизби, эгерде бир саны келген жерде одна девушка болот, бир саны келген жерде девушка деп айтабыз. Ал эми эки, үч, төрт келген жерде, төрт келген жерде болсо девушки деп айтабыз. Мисалы үчүн, одна девушка, две, три, четыре девушки. Ал эми 5тен 20га чейин болсо девушек деп айтабыз. Например, семь девушек, 10 девушек, 12 девушек, 15 девушек, 20 девушек, 21. Кайра бир келди, демек, 21 девушка, 22 девушки, 23 девушки, 24 девушки, 25 девушек деп айтабыз. 25 девушек. 30га чейин кайра девушек болот, 30 девушек, 31 девушка. Кайра 32 девушки, 33 девушки, 34 девушки, 35 девушек деп туруп, кайра 35тен 40ка чейин девушек болот. Кайра 40, 41 келгенде, кайра бир келгенде девушка болуп, ушинтип девушка, девушки, девушек деп кете бересиздер санаганда. Андан кийин, урматтуу достор, квартира дагы ошондой болот. Бир саны келген жерде квартира, эки, үч келген жерде, эки, үч, төрт келген жерде квартиры, ал эми 5тен 20га чейин квартир болот. Мен сиздерге азыр, мисалы үчүн, беш квартира деп айта турган болсок, кантип айтабыз? Сөзсүз комментарийге калтырыңыз. Ал эми 22 квартира демекчи болсок, кантип айтабыз? Сөзсүз муну дагы комментарийге калтырыңыз.